40 райондон 40 демилге долбоору боюнча Кыргыз Республикасынын аймактарында иштелип чыккан инновациялык демилгелерди тандоо тартиби жөнүндө жобо бекитилди. Тиешелүү чечим Кыргыз Республикасынын министрлер кабинетинин кезектеги кеңешмесинде кабыл алынды. Белгилесек, 40 райондон 40 демилге инновациялык демилгелерди тандоо долбоору Кыргыз Республикасынын министрлер кабинетине караштуу. Интеллектуалдык менчик жана инновациялар мамлекеттик агенттигинин демилгеси менен иштелип чыккан 40 райондон 40 демилге долбоору өлкөнүн региондорун социалдык-экономикалык жактан өнүктүрүү үчүн экономиканы, илимди жана техниканы өнүктүрүүнүн артыкчылыктуу багыттарында инновациялык долбоорлорду стимулдаштыруу жана илгерилетүүгө багытталган 40 райондун 40 демилге долбоору боюнча иштелип чыккан инновациялык демилгелерди тандоонун ведомстволор аралык комиссия иштеп чыгат. Буга катар тандалып алынган бир инновациялык демилгени ишке ашырууга 1 000 000 сомго чейин акча каражатын республикалык бюджеттен бөлүү чечими кабыл алынды.